Мен азыр Нью-Йорк шаарында жүргөн кезим эң кооз, эң дүйнөдөгү күчтүү шаарлардын бири экен баардык жагынан. Ушул жерге келгениме, ушунча жакшы нерселерди көргөнүмө бул албетте кыргыз клаб жана ошондой эле мени колдогон жакшы адамдардын аракети, күчү, өбөлгөсү менен болду. Чоң ыраазычылыгымды айткым келет кыргыздардын атынан. Кыргыз деген улуу адамдардын атынан ыраазычылыгымды айткым келет. Чоң рахмат ушунча жакшы нерсени көргөнүмө. Чындыгында сулуу экен, чындыгында. Ушул сулуулукту алып мен ушул жаңы чыгармаларды жаратууга азыр ойлорду ойлоп турам. Андыктан бул ойлорум ишке ашар деп ойлойм. Менин оюмча жакшы нерселер көп бул жашоодо. Ошондуктан жакшы гана нерселерди алганга аракет кылып жасап келем ушул күнгө чейин. Кудай буюрса, албетте жакшы нерселер болот деп ишенем. Чоң рахмат сиздерге.